Арбаңыздар ардактуу каналымдын угармандары. Ободо Кыргыз элинин белгилүү жазуучусу Кеңеш Жусуповдун Күлгүн курак повести. Кечинде айылдын кыздар балдары ак чөлмөк ойномокко бирин-бири чакырып чурулдап дарбып жүрүштү. Айдар ак чөлмөккө бир нече жолу барган. Адегенде оюнга жакшы эле кызыгып кирген, кийин элчилеп ойной албасына көзү чындап жетти. Аңды дөңдү карабаган чөлмөк талашта балдар иймейген Айдарды тоголото коюп кетишти. Эми талаштан качып, алыстан карап калган. Зулайканы көрсөм деп көксөгөн Айдарга бүгүн ак чөлмөк шылтоо болду. Ал бүгүн Зулайкага жолукканга оюндагысын бүт саймедирип айтмакка камынды. Ал көз байлана электеле үйдөн чыгып, караңгыраак жерден Зулайка качан чыгаар экен деп үйүн акмалады. Айлуу түндө балдар кыздар короонун четине, тоонун этегиндеги түзгө чогулуп атышты. Зулайка чыкканда Айдардын жүрөгү зырп деп бир булкуп алды. Зулайка чоочубай, үн сөз дебей Айдарга басты. Кыздын жанына келгенде Айдардын оозунан кеп ушту. Суу жакка баралыбы, деди Айдар. Зулайка алдыда баратты. Ал аккууга окшоп кийинип алыптыр. Көйнөгүнүн этектерин түнкү сыдырым жел делпилдетти. Маймыловдун сүрөтү жактыбы? Айдар айтаарын айтып алып, жанатан берке тапканым ушубу деп өзүнө нааразы болду. Зулайка далайга сүйлөбөдү. Айдар өзүнүн суроосуна жооп күтүп, же экинчи суроосун айта албай ээрчий басты. Жок, деди Зулайка. Атам болбой күмбүз салдырды, сүрөтүн тарттырды. Мен анысын жактырбайм. Мен бүгүн Солтон Сарыга кетчү катмар тоого бардым. Чокусуна чыктым. Шумдуктай, аябай кооз экен. Биз сулуу жерди билбей турбайбызбы? Чөптөрдү кучактадым. Жыргалтым эле. Сени эстедим. Сен да көрсөң эмне? Айдар шашып толкунданып кетти. Силер ушундай сулуулукту кантип байкабайсыңар? Айдардын сөзүнө Зулайка териге кетти. Бизде да көз, кулак бар. Биз деле силердей сулуулукту күнүгө сезебиз, көрөбүз. Сен суктанган, бизге көнүмүш. Ошон үчүн ушу жерди кыйып, башка жака кете албайбыз. Бир айыбыбыз ошол, туйган сезгенибизди силерчилеп жазып айта албайбыз. Тарта албайбыз. Туура бул жагынан кемчилбиз. Олдуксун айтып Зулайканы таарынтып алдымбы деп ойлоду Айдар. Айдар ак дилинде Зулайка менен бүгүнкү көргөн сулуулукту, сезген туйган рахатын, кубанычын бөлүшкүсү келген. Ал өзүнүн оюндагысын жакшыраак айта албайт. Жүрөк тепкен делебени, кайгы капаны Зулайка билер бекен? Айдарды сөзгө мукук деп жүрбөсүн. Андай эмес. Ал кыялында Зулайка менен иченирээп, күндүзү да түнү да сүйлөшпөдүбү? Эмнелерди гана айтпады? Айдын жарыгына кашкайган ак жуу сууну кечкен бойдон өйүзгү тоого иймеңдеп чыгып кетти. Асманда жылдыз жыбырап сансыз көп эле. Мен жылдыз жашырдым. Зулайка жылдыздарды тиктеп жымыңдады. Башкы тамгасы үй, таап ал. Айдар асманды тиктеп, Зулайка жашырган кайсы жылдыз экенин таппай, кайсалап ушунча сан жылдыздан баш айланды. Жылдыздар боз үйдүн түндүгүнөн казандагы сүткө түшчүдөй болуп салаңдап турат. Аны таппасаң, башкасын айтам. Башкы тамгасы чы, деди бир далай баскандан кийин Зулайка. Жылдыздардын бардыгы тең Айдарга мен деп жылтылдап көз ирмегенсиди. Зулайканын жашырган жылдызы кайсы болду экен? Ал бир чоң, балбылдаган жылдыз болсо керек деп убайым жеди Айдар. Таптыңбы, деди Зулайка. Жок, жылдыздардын атын билбейсиңби? Ооба. Ушул жери начар экен, деди Зулайка чоң кишилерче. Карачы тер суунун жылдыздарын, кээде колуңа чакмак таш кылып ойногуң келет. Сүйүүсүз өткөн өмүр таштак жерге өскөн куу жыгач дептир Индиянын санжырасында. Бул макалды Айдар эчактан бери дептерине асырап жазып жүргөн. Ал убакта сүйүү жөнүндө башынан али өтпөгөн эле. Ал сөздүн кунун качан билем деп эңсеп күткөн. Эми мына күткөнү башына келди. Ал бул санжыраны жеткиликтүү айта албаган сыяктанат. Сүйүүнүн жоосуну жок, амири күчтүү.
так кесири эч ким айта албайт. Ушул санжырага сүйүү дегенге Айдардын кошо турган сөзү болуп калды. Ырас Айдардын сөздөрү түбөлүк китепте жазылып калгыдай акылман эместечи. Аны акылмандар кечирип койсун. Ар ким өз сүйүүсүнө акылмандай сүйүү келет экен. Ар ким өз сүйүүсүн улуу, ыйык жаратуу өз колунда окшойт. Айдар сүйүү жөнүндө жаңы, акылдуу сөз таап, жеке гана Зулайкага айткысы келди. Дагы эле жакшы сөз таба албай Айдар сөзгө чоркок. Зулайка менен Айдар Туугырга жетишти. Алдыда тик жапыс аскага суунун шары жаңырат. Суунун үстүндөгү айдын жолу алда кимди алыска азгырып, анда-санда иймеңдеген суу үстүндө жылт деп чачылат. Зулайка менен Айдар далайга үн катпай, алдагайда угулган суунун шарпасына, түнү кайдандыр арчалардын арасынан чыйпылдаган чымчыктын үнүнө кулак түрүп, кыйла селдейип турушту. Зулайка бир кезде чыйрык кансып, ийинин куушуруп, эки колун бооруна алды. Айдар апасы токуган жылуу торун чечип Зулайкага жапты. Кыз айдын жарыгында Айдардын жүрөгүн тыз дегизе наздана карады. Айдар Зулайканын сумсайганынан биринчи сапара эң эле аста өөп алды. Зулайка ууртунан гана жылмайды. Зулайканын көзүндө ай жүрдү. Аттиң ай ушу тапта Айдарды көргөн киши жок да, дүйнөдө жалгыз ошо бактылуу эле. Бакыт, өлүм, сүйүү, жалгыздык, муң, кубаныч дегенге окшогон сөздөрдү тирүүлүктө канча ирет айтпадык. Бу сөздөр тиричиликте жөнөкөй эле угулганы менен ичине улуу кутту сезимди жымырып жүрөт. Аларды мурдатан түшүнгөн киши болуп, компоюп, баркалбай, токпейил жүрө беребиз. Жашоодо булар менен нечен ирет бетме-бет жолугууң бар. Бу сөздөрдү өзүң кайрадан жаңачат экенсиң. Ошондо гана баягы сөздүн биз көрбөгөн жүзү, биз жетпеген шааниси, нукура баасы кашкайып чыга келет белем. Айталы бакыт деген кандай деп кээде улгайгандардан жаш улан кыз сурап калышат. Ошолор сыңары Айдардагы бакыт деген эмне деп мугалимден да, жолдошторунан да, жыйындан да сураган. Чындап келгенде, бакыт чиркининди Айдар эми билди. Көрсө бакыт дегениң сүйгөнүңдүн саамайынан калтырап, титиреп атып, алгач ууз өөп койгондон кийинки кубанычың экен. Азыр Айдар тер суунун ичин жаңыртып, коңур добуш менен созолонтуп, назиктене ырдасам дейт. Демейде Айдар ыр дегенге шыгы жок эле. Чанда бир обон ооз учуна келе калып, кыңылдаса дагы сөздөрүн эч билбейт. Эми ошол ыр билбеген Айдар сонун обон чыгарып отурбайбы? Түгүл обонго ай достор ай деген эки ооз кайырма таап алды. Сүйүнгөндүктөнбү, эргүүсүнөнбү анын көзүнөн жаш кылгырды. Тоонун туу чокусуна чыгып, ааламды жаңыртып ырдасам дейт. Дүйнөдө издеп жүрүп сени таптым. Ай аккуум, сен менин сүйүүм экенсиң. Аккуум, мен үчүн момундайсың. Асмандагы жерге шаттык нурун жиберген ай шууласы, сыдырым желге үлпүлдөгөн тоо гүлүсүң. Сенин ушул аккуу кийген кебетеңди өмүр бою көргөндөн тажабасмын. Сен мага түбөлүккө сүйүү болдуң. Сенин сүрөтүңдү өмүр бою тарта берем. Ошо сенин сүрөтүңө суктанышсын. Бу кайсы перидешсин алар. Дүйнөдө менден ашкан бактылуу адам барбы? Зулайка Айдарды тике карады. Ай жөнүндө жомок угасыңбы, деди кыз. Угам. Айдар карачы, тейтик айдагы апке чалган кызды көрдүңбү? Ошол армандуу кыз. Айдар айга көзүн кымыңдата узакка карады. Илгери бир жетим кыз жашаптыр. Ал кара мүртөз аялдын колуна туш келет. Аял жеткен таш боор экен. Кызды жанын сеп алдырбай айдап, кулдай сабап, азабын колуна бериптир. Ал эми түн киргенде дагы аял ит үргөнү жетпеген жердеги дарыядан суу ап келгенге жиберет. Кыз түн кирген сайын кың дебей, ап көчүн ийнине салып, эки чакасын көтөрүп сууга жөнөйт. Жол дагы коркунучтуу, карышкырда жойлой турган. Кыз дайыма асмандагы жалгыз айды эш тутат. Ай болсо түн ичинде төтө жолду агартып, кызга жол көрсөтөт. Айды караң кылган кыз сууга күнүгө дедектеп барып келет. Бир түнү
Көзгө сайса көрүнгүс караңгыда кыз сууга жөнөйт. Алдынан карышкырдын карааны көрүндү. Кыз коркуп бакка чыга качат. Таңгамаал ай кылайганда кыз бактан түшүп сууга барат. Дарыядан суу сузуп алса, чакасында ай жүрөт. Кыз айга арыз муңун айтат. Ай эжеке, мени таш боор кара мүртөз адамдар курчады. Көрөр күнүм ичер суум түгөндү. Кыйналбайын, эми дарыяга түшүп өлөйүн. Сенден акыры акылыңды угуп өлөйүн айтчы деп көз жашын чакага төгөт. Кыздын дартын уккан боорукер ай аны асманга кош ала кетиптир. Далай жылдар, кылымдар киши кийбегенди кийип, ичпегенди ичип, алтынга уронуп, аты жок кыз периштедей жалгыз жашаптыр. Ал кыз эч картайбаптыр. Баягы жап-жаш курагындай дешет. Ошо кыздын дагы арманы бар экен. Кара жерде тирүү кишилерди сагынат экен. Күнүгө кыз айга айтат эмиш: "Сый урматыңа ыраазымын. Ай эжеке, мени жерге жеткирип кой. Сүйүү деген эмне экенин билейин. Бирөөнү сүйөйүн. Бозоюмдун сөзүн ырын угуп, анан өлсөм арманым жок" деп көксөйт экен. Ай буга макул болуптур. Качан караңгы түшкөндө сени жерге жеткирсем деп кызга ай убада берет. Ай күнүгө ааламга караңгы түштүбү деп тоо башынан кылтыйып чыккан сайын анын жарыгынан жерге эч караңгы түшпөйт экен. Ошондон бери кыз асмандагы айда жашап жүрүптүр. Жакшы жомок экен. Айдар асмандагы айды эми башкача ынта менен тит коюп суктана карады. "Дипломдук ишиң бүттүбү?" деди Зулайка Айдарды кыялынан жерге түшүрүп. "Ойлогондорду тарттым, калганын шаардан иштейм" деди Айдар. "Сүрөтүмдү Тер суу жайлоосунда деп атайм." "Мени бир жерине кыстарасыңбы?" деди Зулайка. "Тамашалайм, тимеле кой." "Сени сөзсүз тартам, айылдагылар бүт болот. Боз үй жасаган Дөөлөт багата, Бурул апа жүн сабайт, Бүбү чач тайжеңем чий токуйт, Жумадил таекем жам баштап жатат, Апийим машинасы менен, Атүгүл Касым аке ары жакта итти ээрчитип келатат. А Маймулов агай болобу?" "Жок" деди Айдар. "Аны Тер суулуктарга кошпойм." "Качан кетесиң?" Айдар ичинен кетээр күнүн санап калды. 15 күн калыптыр. "Кийин кат жазып турасыңбы?" "Ооба, кааласаң күнүгө. Биз да айдын башында журт которобуз, суу бойлоп өйдө жаңы конушка көчөбүз. Жакында малчылардын күнү, майрамы болот. Ошолорду көрүп кет." "Макул, Айдар." Аңгыча караңгыны жарган апийимдин каткырыгы жакын эле жерден угулду. Апийим буларды издеп жүрүптүр. Айдар кымырыла демин ичине катты. "Биз бияктабыз" деп Зулайка кыйкырып ийди. Апийим караңгыдан дегдеңдеп чуркап келатты. "Айдар, силер каяктасыңар?" "Бияктабыз" деди Айдар. "Ой, силерди издебеген жерим калган жок" деди интиккен апийим. "Жүргүлө, оюнга барабыз." "Оюн бизсиз деле боло берет" деди Зулайка. "Ой, бийкеч оюн көркү сиз менен" деп апийим Зулайканы мойнунан кучактап саамайынан өөп алды. Айдардын ит атайы тутулуп кетти. Эми Зулайка апийимдин сазайын берет деп кекенди. Жинди десе деп гана Зулайка тим болбоспу?" "Жылдызды жашырдым" деди апийим асманды тиктеп. "Биринчи тамгасы Т, экинчиси М. Тоотай мерген" деп жылдызды көрсөтө берди Зулайка. "Таптың" деди апийим. "Эми сен?" "Жашырдым. Биринчи тамгасы К, экинчиси Ö" деди Зулайка. "Кош өгүз тигине?" Апийим жылдыздарды кутпа жактан колу менен көрсөттү. "Таптың. Жашырдым. Биринчиси К, экинчиси Ж." "Аны биз уктап жатып айтабыз" деди Зулайка. "Муну чоң энем деле билет. Кабыла жылдыз. Тигине көрүп алыңыз, мырза." Апийим менен Зулайка жылдыз жашырышып, талашып, Атүгүл бирин-бири койгулашып баратышты. Айдар булардын оюн күлкүсүн, иштен тымызын жактыра бербей, кабагы түшүп, ырдамак түгүл ындын өчкөн кейпинде анысын билгизбегенге тырышкан болот. Түн бакырып бир далай болуп калыптыр. Ак чөлмөк ойногондор тарай башташкан. "Зулайка" деди апийим үйгө кайтканда. "Киши эси чыкканда эмне дары ичет? Жүрөгүң түштүбү?" "Ооба, чоң энеңе апаптатып эле кой" деди Зулайка.
А мүмкүн мен эмес башка киши болсочу? Анда кандайча эси чыкканын билиш керек. Кокустан азыр бирөө тетиге айыл жактан чуркап чыгып, өлүп баратам, ачарбак кууп келатат кокуй деп. Эстен танса, эмне жардам берер элең, деди апийим Зулайкага. Андай болсо дары толуп атат, жүрөктүн дарысын бере салабыз. Ага болбосо ийне саябыз. А сен медпунктка барып, андан ийне алып келгиче жаңкынын жаны чыкпайбы деп колун шилтеди апийим. Тер сууда антип жүрөгү түшчү киши жок, деди Зулайка. Коркмо тийиптирби? Эмнеден коркот эле? Деги ушундай дары таап кой, кереги тийип калбасын. Учурунда көрөбүз, андан көрө эсиң чыксынчы. Тирүү болсоң аны да көрөрсүң деп туңгуюктата сүйлөдү апийим айылга киргенде. Жакшы жаткыла деп Зулайка коштошту. Айдар менен апийим кыз кеткенде коомайлашып, кайдыгер туруп калышты. Айдар, деди апийим, бир маалда капилеттен башын көтөрүп, сен кандай кызды сүйөсүң? Айдар токтоп калды. Мындай суроону ал күткөн эмес. Акылы да, кийими да, өңү да төп болсо, деп мукактанды Айдар. Чехов айткандай деп. Охо, деди апийим. Андайлар тер суудан табылабы? Ал үчүн түгөл Кыргызстанды кыдырышың керек. Таң, деди колун жайып Айдар. Өзүңө кандай кыз жагат? Мага моореки Зулайкадай кыз болсо жетет, деди апийим Зулайканын үйүн көрсөтүп. Же сага Зулайка жакпайбы деп. Жагат, жакшы кыз, деди Айдар. Айдар ойго батты. Апийим жок жерден суроо бербейт эле. Айдардын Зулайканы сүйгөнүн билип калганбы? Ушунчалык ысык, улуу сүйүү деген болобу? Деди Айдар апийимге тал төөндөй карап. Апийим көз ачык кишиче баадыланган кыяпта жылдыздарды карап ой жооруду. Сүйүүбү? Билгиң келеби? Апийим колун асманга шилтеди. Акыры ый, кайгы менен бүткөн сүйүү улуу болот. Береги суроо жооптон кийин убарлаш өкөө унчукпай, ар кимиси өз ою менен алек боло суз ажырашты. Боз үйдөгүлөр көшүлүп, кызуу уйкуга баткан экен. Айдар шамчыракты өчүрүп, муздак ным төшөктө Зулайка сулууну, саамайынан өпкөнүн, сансыз жылдыздардын кым-куут учканын эстеп, түн оогонго дейре чабалактап уктабады. Жылдыздар эле жыбырай берди. Ал жылдыздуу түш көрдү. Көк теңирдин үстүндө чачылган жылдыздарды кечип, сүйүүнүн пири Зулайка келатты. Ал өрүлгөн чубалжыган чачына, бүткөн боюна самсаалак жылдыздарды шыгырата сайынып алыптыр. Башына жылдыз таажы кийиптир. Эч бир ак таңдай акын, эч бир улуу сүрөтчү аны айтканга да, тартканга да күчү жетпейт белем. Айдар анын узун үрмө чачына таң калат. Сүйүүнүн пири майын чачы менен Айдардын жүзүн сүртүп өттү дагы, колунан алып тээ алыскы тоону көрсөттү. Сен тарта албаган тоо ушу, деди сүйүүнүн пири. Жүрү, мен сени ошого алып чыгайын. Анын үнү аска зоонун ичинде чыккансып, шаңкылдап ааламда жаңырып турду. Сүйүүнүн пиринин колундагы жылдыз билериктери чачылып, көздү уялтат. Асмандагы жылдыздар тентек балдарча кубалашып ойноп жатышты. Алар бири-бирине тийсе, тарктей түшсө, шыңгыр этип сонун дабыш үн чыгат. Айдар жылдыздар учуп келип, көпөлөкчө Зулайка менен Айдардын ийиндерине, колдоруна ак кардын кымкаарындай аста сайылат. Алдыда жылдыздардан төшөлгөн жалгыз аяк жол жатты. Жылдыздар кебездей жуп-жумшак экен. Жылдыз жолу менен кол кармашып Айдар менен Зулайка чечекейи чеч кыялданып баратышты. Сүйүүнүн пири бир кезде жылдыздарга жүзүн жууду. Зулайка суу чачкансып, кочушундагы жылдыздарды Айдарга чачты. Жылдыздар Айдардын жүзүнө жабышып жатты. Үй караңгы эле, түндүк тартыла элек, ак шоола гана кирип калыптыр. Айдар түшүн унутуп калбайын деп чөнтөк дептерин тапты дагы шаша жазып кирди. Шуудуратып өтүгүн кийип аткан Жумадил жээндин жоругун таң кала карады. Ботом, таң атпай эмне жазып атасың, деди. Жумадил өтүгүн тарткан бойдон чиренип. Түшүмдү? Койчу, кайдагыны чыгарбай. Түшүндө киши жазчу беле деп Жумадил экинчи бутун кийди. Шумдук түш көрсөң керек.
Жылдыз койнуңа кирген го. Кудуңдап кагаз жазган Айдарды дагы бир карап, Жумадел күлгөн бойдон эшикке чыгып кетти. Айдар түшүн далайда жазып бүтүрдү. Түшүмдөгү көргөнүмдү тартам деп ойлоду. Балача беймаал улутунду. Түш улам алыстап, күңүрттөнүп өчүп баратты. Айдар түшүгүнө жатып кайрадан көшүлө кетти. Бир маалда сүйүмкандын шыбырашканынан ойгонду. Бүгүн Кудай уруп салыптыр. Өз көзүнө, өз кулагына ишенбегендей жорук, калыктын атасы Сарыбай чочко болуп калыптыр. Айдар укканына ишенбей, таң атпай чыккан жаңжалды куроодон растады. Кызыгың соолгур, мындай жорук болоорун тоолуктар кайдан билип коюптур? Бүгүн айылдуу түштү. Жакасын эле карманган тер суулук окуя мындай болгон экен. Балээни кекеч чет элден келген уйчу Элеман көрүп келиптир. Деле ушунун көрөрмандыгын айт, уй айдап бараткан болот. Анын карамагында шукшуңдаган Бутан деген карала уй бар. Аны Зулайка саайт. Уюң түгөт, чөпкө айдаса чөлгө качат, чөлгө айдаса чөпкө качат. Тайгандай болгон неме жайлоодон жакага качып, биреги элдин эгинине жыйган чөбүнө кирет. Уй сыяктуу эмес. Деле Элемандын көкөйүнө тийген фермага этке өткөзүп жибер деп жалынат. А ферма анын чакалап берген сүтүнө карап, сөз укпайт. Ага эптеп сүт берсе болду. Ортонун планы толгону эсеп эмеспи? Мына ошо Шүңгүт Бутан Элемандын чет элдерче сөккөнүнө болбой, чоң Сарыбайдын күмбөзүнүн тегерегине чыккан от чөпкө шудуңдап кирип барыптыр. Элеман кыргызча, латын, орус, англис, немисче аралаштыра кое берип, уйду айдап чыкмакка жакшы эле чамынат. Ошо кезде Элемандын калыктын атасынын күмбөзүнө көзү түшөт. Ой тобо, Элеман өз көзүнө өзү ишенбей, келмеси оозунан учуп калбаспы? Калыктын атасы Сарыбайдын күмбөзүнүн бетине коркулдак доңуз тартылуу экен. Элеман уйчу Сарыбайдын күмбөзү ачылганда колу бошобой барган эмес. Эми Элеман күмбөздү көрүп таң калат. Кантип эле Сарыбай чочко болуп калсын? Элеман көзүнүн чылпагын жакшы эле жеңи менен сүртүп кайра-кайра тикирее карайт. Ал уюн бир аз жерге сүрүп барып айылга кайтат. Сарыбай чочко болуп калыптыр деген Элемандын сөзү ошентип айылга тарайт. Тер суулук эркектер дүрбөп, жөө жалаңдап күмбөзгө жөнөп жатышты. Айдар бейгапар шашпай көрөрмүн деди. Ал айылда айыңдын бирден сүрөөнчүсү болот. Сүрөөнчү күчтүү болсо, элге айың дагы жил тийген өрткө окшоп, ошончо ылдам таркайт. Сүйүмкандын күнү тууду. Бүгүн окуяны дарбытып жиберди көрүнөт. Ар үйгө кирип чыксаң эле аялдардын кеби. Тобо, Сарыбай бир түндө доңуз болуп калабы? Калыктын калпынын кесепети кызын Маймуловко эле бербейби? Ошондон артыкты табат дейсиңби? Эмнеге берет? Маймуловдун эмнеси өтүп кетиптир? Кыз өзү жактырганына барат, замана ошо. Маймулов айылдын кол баласындай, кимдин гана күмбөзүнө колу тийбеди, убадасына турбайбы? Ошол калыктын кесепетинен атасы доңуз кейпин кийип отурат. Аңыз сөз да айылдын жашынан карысына дейир айтып жатышты. Ким калп, ким чын экенин билүү кыйын. Жаңжал сотсуз бүтпөй турган экен. Ошентип тер сууда сот жүрдү. Ырас тер сууда сот сейрек гана болот. Айылдын соту дөөлөт бак. Аны эч ким кол көтөрүп сот шайлаган эмес. Анын аземдеп отурган тагы колунда закону, кодекси, статьясы деле жок. Айылдагы акылман карыя, өмүрүндө калп айтпаган, көптү көрүп билген, карагылды какчарган акыйкат адам. Дөөлөт бактын накыл, нарк сүйлөгөн сөзү сот өкүмү болуп бүтөт. Анын айтканын айылдагылар эки дебейт. Ага ишенишет, куп дешип, ак тилден аткарышат. Соттун залы ачык асман алдында. Тер суу өрөөнүнүн бир дөбөсүндө көк чөп үстүндө жайгашкан. Сот киргенде тургула, сот келатат дебейт экен биякта. Минткен шаңды Айдар шаардан көргөн. Дөөлөт бак карыя жан чөнтөгүнөн темир чакчасын алып чыгып, маазы өтүгүнүн кончуна тырс-тырс ургулап насмайын атты.
Бул жышаан соттун ишин баштоонун коңгуроосу кагылганга тетеле. Бүгүнкү жаңжалдын күнөөкөрү экөө. Бирөө сүрөтчү Маймулов 32-де мурда соттолгон эмес. Душманын ушуну көрмөксүң деп мартабасы канган кишиче астыртан жылмаңдап карайт. Экинчиси ферма калык 44-төрдө. Семиз киши эми сотко келгенине арданып да, уялып да, чекесиндеги терини арчып, бирде калпагын көк чөпкө кое коюп, бирде кие салып күйпөлөктөйт. Сот иши беттештирүүдөн башталды. Бул окуянын дүңү апыртмасы кыйла жерге кеткен менен болбогондой жорок экен. Калык калпчынын аралаштыра күнбөздү бүтсөң, кызымды берем дегенчелик сөзү оозунан чыгып кетиптир. Маймулов убадасын аткарып берет. А калык кызын бербегендиги үчүн атасы Сарыбайдын күнбөзүнө Маймулов кайра чочко тартып коюптур. Ырас сот беттештирүүдө кылмышкерлерди байыркы гректерче сөз менен айтышууга, какшыктоого, ашыра тамашалоого, керметоо айтышка, акыйнектешүүгө дагы каалашынча уруксаат берди. Кызыл чеке болуп урушууну, сөгүшүүнү сот жаман көрөт экен. Кээде экөөнү тыйып, адепти сактоого чакырып турду. Баарынан кызыгы соттун жүрүшүндө отурган күйөрмандарга күлүүгө да, колдоого да, кейүүгө да, ызырынууга да уруксаат эле. Бүгүнкү сотто мунун баары болду. Сөздөрдү токтоткула, түшүнүктүү деди Дөөлөтбак эки күнөөкөргө кайрылып. Кысталак, экөөң тең ит болупсуң. Кылмышкерлер сотко унчукпай калышты. Терс уулук сотко бара келди. Дөөлөтбак дүйнөдөгү боорукер соттун бири. Ушу жашка келгиче тукумуң өскүр. Эч бир кылмышкерге катуу өкүм чыгара элек. Сот буга дейери айылдын намысына тиер майда чекиликтерди гана карады. Сот кылмышкерлерге уят каруу, өтүнүч, акыл айтуу деген сыяктуу жаза колдонду. А мүмкүн бара-бара бүткүл дүйнөлүк сот амирине жаңылык катары ушул терс уулуктардын нарк шарапаты кирип калаар. Дөөлөтбак отургандарга айыптоо корутундусун өйдө ылдый айтып келип, адегенде Маймуловго дит бакты. Айланайын, Кудай берген. Башка айылга угулса бетке чиркөө, азыркы кызың өз каалоосу менен эрге чыгат эмеспи? А сен кыйын экенсиң, калыктын кызына өзүң сүйлөш. Бир сепейген кызга тил таба албасаң, сүрөтчү болуп не кыласың? Ушу дагы акылдуу кишинин жазарыбы? Күнөөнүн көбү сенде, эме куке. Ыркка көн, эртегинен калбай Сарыбайдын күнбөзүндөгү чочкону өчүрүп, кайра сүрөтүн тарткынга кылайын. Маймулов терс уулук соттун өкүмүнө биротоло бышы кулак болуп бүтүптүр. Кыңк этпей, актанбай, же бар, же жок дебей тымпыйды. Сот эми жер чукуган калыкты каптады. Я калык, оозу башын кыйшайбай, кызымды берем дегенге кантип бардың? Жоругуң жолдо калсын. Сенин ооз эмизген сөзүң болбосо, мындай бале жок эле. Эми сүрөтчүнүн акысын экесе төлөйсүң. Соттун иши ушуну менен тамам болду. Өкүм бүткөндөн кийин терс уулуктар талыган буттарын көк чөпкө сырайта сунушуп жан баштап жатышат. Соту деле, кылмышкерлери деле эми тең ата сүйлөшүп, тиричилик, көрөокат, жайылоо, чөп, ат жөнүндө бабырап киришти. Айдар чоң атасынын күнбөзүнө басты. Аны жолдон апийим токтотту. Айдар, деди апийим, жашыруун сырайтчудай шыбырап. Маймуловдун бүгүн акесин окутам. Ушуну көттү. Эмдеп домдойун. Кантип, деди Айдар. Өзүнүн сүрөт тарткан күнбөзүнөн ачарбак болуп чыгам. Бир аз сырыктап коеюн. Сен ошондо коркпо. Айтпа эч кимге деп апийим кулак какты кылды. Өлүп калсачы, деди Айдар. Өлмө тийиптирби деп апийим компое үйүнө басты. Өлбөйт, көп болсо 15 күн суу ичип айыгат. Айдар боз үйдөн сүрөт тарткычын ийинине салып, айыл четинен күнбөзгө баштаган Маймуловго жете келди. Бүгүн Маймулов Мончочу Касымдын чоң атасынын күнбөзүн тартканга киришкен. Апийимдин кылыгын Айдар айтып жибере жаздап оозун тыйды. Эй бала, көрдүңбү? Өзүң көтөрө чалып сүйлөгөн Маймулов. Доңузду укмуш ойлоп тааптырмынбы?
Жагабы сага? Бул ой мага Микеланджелодон улам келди. Окутуучумда улуу сүрөтчү өзүн жек көргөн кишилерин жылаанга уруп тарткан, билесиңби? Айыл бүлүк түштүгө искусствонун таасири ушундай. Антпесең сүрөтчүнүн баркын билмек беле, булардын көзүнө көрүнбөсөң сени менен эсептешпейт. Айдар Маймыловдун сөзүн эрөөнө албады. Ал калыкты жер жеберине жеткире ашатып жамандап келатты. Карачы Дөөлөтбактын жалынганын, деди өзүнө Корстон Маймылов. Жаңкы калыгың биздин колдон чыга албайт. Колуна 5000 сом карматайынчы. Кызын байкелеп алдыма салсын. А кыз, деди Айдар, макул болбойт да деп. А кызы кайда качмак эле? Кызынын деле көңүлү бар. Мага тамакташып жүргөнүн көрдүң го? Өзү дагы аршылтууну таап, имерчиктеп жүрбөйбү? Сүрөтү Венера Милоскаядан кем эмес. А биз да бирдеме билебиз. Мунун баары тузак салуу да, деп колун жаңсап, көзүн кысты Маймылов. Дөөлөтбак деле кыз менен өзүң сүйлөш дебедиби? Кана сен айтчы, кыз жагабы сага? Жагат. Мага да жагат. Мен өзү менен сүйлөшөм. Ботом кантип бир кызга тил таппайын? Абышка чын айтат. Алтын баш аманда айылдагы бир кыздын башын айланта албай. Эмне үчүн сүрөтчү болуп жүрөм? Буюрса менде баарысы бар. Машина, үй, оокат, акча. Аялга ушул эле керек. Туура айтамбы, жаш сүрөтчү? Билбейм, деди Айдар. Эх, балам, билгенден билелегиң көп, деди күмбөзгө жеткенде Маймылов. Момуну билип кой, терс уулуктардын Микеланджело болсоң дагы улуу чыгарма менен таң калтыра албайсың. А бир чочко менен таң калтырасың. Маймылов көрүстөнгө келгенде өзү тарткан Сарыбайдын күмбөзүндөгү доңузду суктана карап, мартабасы кана ырсайып күлдү. Кайран өзүм түндө айдын жарыгында тартып салдым. Карачы, Айдар, байкеңе даба жок. Түн ичинде эсиңиз чыкпайбы? Ой, эмнеден коркот элем? Корккондон кийин туулганбыз. Моореки көрүстөн өз үйүмдөй болуп калды. Антпесе дагы кээде кишилер ачарбак болот дешет го. Ха-ха-ха, деп ыкшып күлдү Маймылов. Ой, канча жылдан бери мүрзө аралап жүрөм. Ачарбак көрүнсө, мага биринчи көрүнөт эле го. Же сен динге ишенесиңби? Жок, деп күлүмсүрөдү Айдар. Жөн эле былжырашат. Мен эч нерсеге ишенбейм, деди Маймылов төшүнгага. Дагы эл Маймылов Сарыбайдын күмбөзүнүн оозунда туруп, ага табалай карап колун кеседи. О, кайран чочком, жаша, деп Маймылов кудуңдады. Агай, Дөөлөтбак ата, бүгүн бүт дебедиби, деди Айдар. Акча колго тиймейин өчүрбөйм, деди Маймылов. Айдар каткан жеринен эски кийимин таап, кийимин кийди дагы чоң атасынын күмбөзүнө киришти. Тирүү жан болгон соң чыгынып, алды артына карабай кылчактабай киришсе, көздөгөнүн эптеп бүткөрүп салгыдай. А дегенде Айдарга күмбөз бүтпөчүдөй көрүнгөн. Ал кыбырап жатып, бирине экен кол кабыш жасаган адамдар менен бүгүн чоң атанын күмбөзүн бүтмөк. Тырбалаңдап жан аябай иштеди. Ал каш карайганда акыркы ташты коюп, күмбөзгө шыкалган тактайдын үстүнө шалкайып отура кетти. Күн кештеп баратты. Суунун бою ылдый, күмбөздүн далдаасы менен бөжөңдөп чуркаган аппак кийимчен адамды көргөндө Айдар бейгапар сүрөт тарткан Маймыловду дароо карады. А пийим Маймыловго көрүнбөй, Айдарга колун жаңсады дагы Сарыбайдын чочко тартылган күмбөзүнө шып кирип кетти. Айдар күлкүсүн араңтайды. О, Айдар, караңгы кирди, бүтсөң кетели. Аңгыча Маймыловдун кыйкырыгы чыкты. Айдар тактайдан түшүп кийинип аткан. Маймылов эски кийимин чечкенче Сарыбайдын чочко тарткан күмбөзүнөн коркулдаган, дуулдогон үн жаңырды. Маймылов, сен кетпейсиң. А дегенде Маймылов силт этип алды. Айдарга жалт карап, же кача албай элейип турду. Аңгыча Сарыбайдын күмбөзүнөн аппак кепинчен караан сүйрөлүп чыкты. Ха, деп тарталаңдап качкан Маймылов Айдарга жетип жетпей күп жыгылды. Маймылов, деди коркулдаган ак кепинчен ордунан туруп. Колун кеседи. Сен менин күмбөзүмдү макрөө кылдың. Доңуз тартканды сага көрсөтөм.
Ай байке, Маймыловдун оозуна сөз келбей, Айдарга жашынып, бек кучактап, көзү алаңдап калч этет. Ак кепинчен берилей басты. Маймылов экинчи күмбөзгө жолосоң, көргүлүктү көрөсүң. Маймылов ак кепинченди көздөй, Айдарды түртүп жиберип, өзү шарт айылга дыр бербеспи? Айдар элейген бойдон үрүл-бүрүлдө ич кийимчен тызылдап бараткан Маймыловду карап турду. Аңгыча апийим күмбөз жактан Айдардын эсин чыгармакка үнүн жасап кое берди. Жолдош сүрөтчү Айдар Сагынбаев, кезек сага келди. Жолдош арбага апийим, деди Айдар. Биз сизден кымындайда коркпойт экенбиз. Апийим Айдардын жанына келгенде баягыдай бышкырды. Кандай, Маймыловдун эси чыктыбы? Жылаңач боюнча айылга чуркады го, деди. Апийим кийимин чече. Саанчылардын кызыл бурчундагы ак халаттын бизге пайдасы тийди. Сүрү жаман экен, а дегенде менин жүрөгүмдө бир болк этти, деди. А сен дагы Маймыловдой бөлөк бирөөлөрдүн кызына көз артпай жүр, а болбосо куруп каласың, деди оюнчунга сала апийим Айдардын далысын таптап. Жолдон атчандын карааны көрүндү. Ой эми кайсы желмогуз чыга калды деп тамашалаган апийим жол карады. Силер кимсиңер я, деген Жумадилдин үнү эле. Биз элебиз, деди апийим. Жумадил экөөнө жакын бастырып келди. Ой деле соосуңарбы ботом, деди чоочугансып. Сопсоо элебиз, деди апийим. Эмне бизди бөрү жемек беле? Же ачарбактан коркот дедиң беле? Ок, кайран эр. Маймыловго бир балээни сен жасаган экенсиң, деди Жумадил атын буруп. Билгем да. Кайраным, ушу сенин гана колуңан келмек. Апийим шек берип күлүбейди. Ал Маймыловдун кылыгын Жумадилге маашырлан айтып берди. Жумадил айылдагы бүлүктү айтса, андан бетер кызык болуптур. Маймылов ошол качкан бойдон түз эле калыктын үйүнө жылаңач кирип барып, төрүнө эс учун билбей жыгылыптыр. Тонолгон тооктой Маймыловду көрүп, үйүндөгүлөрдүн ого бетер жүрөктөрү түшөт. Маймылов эсине келгенде сурашса, ал Сарыбай деп күмбөз жакты көрсөтө бериптир. Эсине келгенде калыкка жалбарып, бышактап ыйлап, эми доңуз тартсам өлөйүн, эртең сүрөт тартам деп жалынып жалбара берет Маймылов. Маймыловдун сөзүнөн эч нерсе түшүнбөй, жээним алда эмне болду деп чоочулаган Жумадил күмбөздү карай чааптыр. Деги Маймылов киши болгудайбы, деди апийим. Кемпирлер апаптап аткан, деди Жумадил. Апийим жолдо катар күмбөздөгү Маймыловду коркутканын жаагын жанып баштан айтып кирди. Терс суу дегениң илгертен аяк башына ат чапкан аштой, шаан шөкөт үлпөт өтүп келген. Ашкан жайы көрөөн. Өрөөнгө жан киргизген жол бирде тоон этектесе, бирде кокту коло ташып, бирде ойкуп кайкыган сууну кечип кетет. Ошол жол менен бүгүн таң атпай эл чууруп түк өксүбөдү. Суу башындагы көк өлөңдөгү өтөктү көздөй ат көлүкчөн жөө жалаңдап дарбы батышты. Ал эми машинанын кым куутун айтпа. Терс суулуктар жылына бир маал ушинтип дүрбөп, үлпөт куруп алышат. Ушул күнү терс суулуктардын шатыра шатман көңүлдөрү ачык, аларга чоң майрам малчылардын күнү. Мындай шаңды терс сууда өткөрбөсө, кайда өткөрөт? Азыр мында кокту колотунда, өрөөн сайында мал чиркин батпайт. 5 колхоздун 4 түлүк малы жайлайт эмеспи? Баласынан карысына чейин аземдеп, жүк алдына сандыкка каткан кийимдерин алып чыгышат. Кыздар жасанып кийинишет, эркектер мыкты аттарын минишет. Айылда бирин-серин кемпир келеш калбаса, дегеле жан бүткөндүн баары, атүгүл иттери дагы элди ээрчип жөнөйт. Эртеден бери апийимдин жаны тынбайт. Машинасы менен жанын сабап айылдан өтөккө эл ташыды. Ал жанына кишилерди батышынча отургузат. Машинанын 2 капталына бала бакыра шыкала үйүлөт. Атургай эң үстүндөгү сүт койган челекке чокчоюп минип алышат. Көрүп билбеген машинаны көрсө, жакасын карманаар эле. Муну терс суулуктар билет. Баягы апийимдешип, жылмайып тим болушат. Бала бакыра чуулдап ушул майрамдын шаңын чыгарган апийим. Терс сууда аны тыяр милиция жок.
калпайттык көрүнөт. Адегенде бүгүнү райондон милиция келет. Келген менен жол тартибин бузган шоопурду кечирип ийет. Бүгүнкү терсүү боюнча машинанын коозу ушунуку. Куду шаарда жаңы үйлөнгөндөрдү ташыган машинадай жасалгалуу. Апийим түрдүү гүлдөрдү кыстарып, кызыл тазыл чүпүрөктү үйлөгөн шарды машинанын ар жерине шалбыратып байлап алган. Айдар айылдын дүрбөлөңүнө өзүнчө эле кызыгып, ыраазы болуп, үйдүн жанында балдарга кошулуп кол булгап жыргай берди. Ошентип отуруп ал эң артта калган окшойт. Минээр аты жок эле. Жумадил таекеси жалгыз аттын өзү минип кетти. Таекеси атын берсе дагы өтөккө жеткенде кайра тартып алмак. Ал 2 күндөн бери атын суутуп бушайман. Көк бөрүгө түшкөнү камданып жүрөт. Тер суудагы малчынын күнү көк бөрүсүз көркүнө чыкпайт тура. Ал апийимди күтүп калды. Машинасын чымылдатып айдаган апийим жогортон чаң булатып келип, айылдын ортосуна чимирилип токтоду. Ал бу сапар 10-чубу, 15-чиби айтор нечен рет каттаган эле. Айдар апийимдин жадына келди. Сүрөт тарткычын көтөрүп алды. Сүрөткө тарткысы келген. Апийим айылга заңкылдап кыйкырып атты. Ой, майрамга бара турган тирүү жан калдыбы? Кишинин көбү не вак кетиптир. Айыл ичинде 3-4 бала уйларын жайытка айдап коюп, майрамга жөнөгөн элеман дагы машинаны күтүп турган. Я апийим, сен эмне машинеңди сыгандарча жасап алгансың, деди элеман. Элдин машинасынан меникинин эмнеси кем экен? Былтыр Фрунзеге бардым. Жаңы үйлөнгөндөр дейби, кудум сенин машинеңдей кызыл ала кылып, көчөдө чубатып айдап жүрүптүр. Үйлөнсө үйлөнөм. Эмне, тер суудан мага жаккан бир кыз чыкпай калыппы? Оозуңамай болсун, деди элеман. Бүгүнкү майрамда перинин кызы болсо дагы ала качам. Деги ырчыр чыкпасын. Элеман, атым апийим болсо карап турамбы? Сенин итиң деле тер сууда бүлүк салып жүрбөйбү? Ошончолук жокмунбу? О мейлиң, деп элеман сөзгө жыгылыштуу болду. Апийим менен айтышкандага ким коюптур? Андан көрө угуп кой. Берер кошумчаңды камдай бер. Көп болсо аларың бир торпоктур. Аным даптаяр. Этнонти башмаке, салабаки, деди. Элеман уйчу балдыр булдыр эте. Бу эмне дегениң, деди апийим. Жолубуз болот экен деп айтпадымбы? Элеман апийимге бир тийди. Ай, тер суудагы жалгыз тилмечим сен болсоң, анан тилимди түшүнбөй калганың эмнең? Ого кой, кашайып анымды унутуп калган турбайымбы? Оюңдун баары эле кантип кыз ала качамда жүрсө керек? Кодбей, сабалаки, чао мабалаки, чорт морт, могу сүрөтчү балага которуп бер. Абу чет элден келген аксакал айтып атат. Тайганымды таптасам, алгыр болбоду. Эми тоок таптап кирдим, дейт. Дагы аксакал кошумчалады. Күйөө бала менен тайгандан жакшылык көрбөдүм. Ой, күйгүлтүк апийим, оң сүйлөсөң боло, деди элеман каалдап. Ия, элеман аксакал англисче сүйүүнү эмне дейт, деди апийим. Япон балаки, иди аттала, дедейт, деп элеман күлгөндөргө кошулбай компое берди. Ой, эми отургула кеттик, деп апийим алаканын шак чаап машинасына отурду. Тас тараганча той таркайт болбойлу, жүргүлө майрам бүтүп калды. Апийим жыйын өтөккө жете бергенде, боз ат минген Карымбай милиционер элемандын күйөө баласы машинанын алдын тосту. Милиционерге бүгүн чындап иш табышталыптыр. Бир жылда бир күн ушинтип өйдөлдөй алчактата ат ойнотуп, сүр көрсөтүп койбой эмне болуптур. Анын үстүнө Карымбай жакындан бери ийнине жылдыз тагынып калыптыр. Сүйүмкан ушакчынын айтымында муну Карымбай кайнатасын баягыда жөө айдап барган үчүн ыйгарылыптыр деп жүрөт. Апийим Карымбайдын кояйына карабай чала учук атын омуроолотуп барып машинасын токтотту. Аты үркүп кетти эле, милиционердин малакайы башынан ыргып, өзү да ооп түшүп кала жаздады. Абуга териккен Карымбай кайрылып келип, апийимди камчысы менен жаңсап калды. Апийим кабинага жашына берди эле, милиционердин камчысы темирге чак деди. Ой, милиционер жезде, деди. Апийим муштумун көрсөтүп. 15 суткага жатып калып жүрбө байкуш, деди. Кекенген Карымбай кайрадан апийимди качырып камчысын үйрүп келатты. Ой, жезде, деди.
Апийим аны келекелей. Сен мени чаппай эле могу отурган кайнатаңды чаап атасың шорду. Көрбөйсүң бия? Көзүң жокпу? Эми кызын алып кетсе, байкуш биротоло итке минип калба? Апийим кабинадагы Элеманды көрсөтө берди. Элеманды көргөн Карымбай чоочуп, атынын башын буруп алаңдады. Ата, байкабапмын, кечирип коюңуз деди. Кызарган Карымбай. Элеман мурутун чыйратып тим болду. Ошентип адептегенди билип оңолсоң? Кайдан чыккан эмесиң? Атаңды айдасаң, сабасаң, ок, бала болгонуң дурайын деп, Апийим оюнчунга аралаштырып, ур токмокту жиберип калды. Карымбай жакшы эле Апийимге камчысын оңдоп, обдулуп барып айбыгып, булдурап бастырып кетти. Буга да кыйын, атасынан жуккан окшойт. Карабайсыңбы, чет тилинде чулдурап кеткенин деп, Апийим күйөө баланы Элеманга көрсөтө берди. Карымбай жаңы келген машиналарды бир кылка тиздирип, атчандарды бир ыптага айдатып, элди аралай чаап, жанын сабап, үрпөңдөп жүрөт. Апийим машинасын токтотуп, төшүн дагдайыта жайып, колундагы ачкычын чимирип, Айдарды музыка чыккан жакка ээрчите басты. Айланайын, көгөлөңдө ат, машина деген кым куут, кумурскадай жайнаган кишилер. Кудум жайма базардагыдай өтүккө батпайт. Жерлерде машинанын үстүндө көчмө дүкөндөр ачылыптыр. Райондогу дүкөндөрдү бияка түп көтөрө көчүрүп келгенби? Деги кичине бассаң эле ошолорго кабыласың. Элдин көбү айланчыктап, дүкөндөрдүн тегерегинде, туш тарабың кыжы-кужу. Ортолоп барганда айганыш соодасы өтүп атканбы? Теле башкача шакылдап, колуна тийбей, элге кездеме, кийим-кече, кант момпосуй сатып атыптыр. Анын жанында дүрдүйнө менен айганыштын кароолу Касымсакчы турат. Ой жеңе, Апийим жөөлүшкөн кишилердин үстүнөн колун созуп, айганышты чакырды. Тетиги, кызыл ала жоолугуңа көзүм түштү, мага берчи ошону. Не деп айганыш жоолукту ага карабай эле карматты. Акчаңды эртең дүкөнүңөн берейин деди, жоолукту жазып караган Апийим. Оозу бошобогон айганыш болуптур дегенчеликте колун жаңсады дагы, жажылдагандарга бурулуп, соодасын алаксып, ордунда чимирик. Апийим жоолугун кармап, ошончо кишинин арасынан кимдир бирөөнү издеп бараткансып, кайсалактайт. 2-3 кыз менен сүрөткө түшүп аткан Зулайканы көргөн Апийим кыздарды көздөй эңтеңдеди. Зулайканы издеген Айдардын дагы санаасы тынып, ичинен кымыңдады. Ай баскыла, сүрөткө чогуу түшүп калалы деди. Айдар менен Апийимди көргөн Зулайка колун булгап. Сүрөткө түшөр маалда Апийим колун Зулайканын ийнине чыгарды эле. Айдардын ичи куруша түштү. А Зулайка чукчуңдабады. Айдар түйтөлөктөп, Апийимди жактырбай, машинанын жанындагы бакылдагандарды карамыш болду. Апийим жоолугун бир желпип, Зулайканын алдына жайып көрсөттү. Жагабы деди ал. Жагат деди Зулайка жайдарылана. Анда машинага салып коеюн деп, Апийим көпчүлүктүн арасына жетип кетти. Айдар ичинен ала качканга кыз таба албай жүрөт го деп аяпка батырланды. Ушу маалда Айдардын көзүнө Паанайып пас Маймулов кабылды. Баштагы Маймуловдун бири жок, сакалын алдырган, шырмал-шым өтүк кийип, көзү киртиип жүдөңкү. Ал четтерээкте быртыйган семиз мурутчан киши менен маектешип туруптур. Баягыда Апийим кургурдун чындап эле жүрөгүн түшүрүптүр. Адегенде далай күнгө тамак албай, арыктап, акшыйып, үйдөн чыкпай кеселдеди. Бир жумадан бери Маймулов киши катарына кошулуп, тынып, кебете кешпири оңолуп келатат. Ал күмбөздөн эси чыккандан кийин Сарыбайдын күмбөзүндөгү чочкосун өчүрүп, сүрөттүн тартканы барганда калыкты кошо ээрчитип алды. Сүйүмкандын айтымында арбак эми көрүнсө атып салам деп, Жумадилден кош ооз мылтыгын ала барган экен. Ошондон бери Кудай жалгап, көрүстөнгө жалгыз барганды койду. Эч нерсе тартпады. Маймулов Айдарды көрүп колун булгады. Ал Айдарга жүз баккан менен шына аарлаганы Зулайка, а Зулайка сыр бербей көрмөксөнгө тете. Анан калса тер суудагы малчыларды майрамынын шаңы укмуш экен. Төштөрүнө орден медалдардын шагырата тагынып, беттери күнгө күйүп, малчылар уудуу жүрүшөт. Ушунча журт дүрбөп,
Алар үчүн сый урмат көрсөтүлүп атса, кантсын байкуштар күрөштөн байык уткансып, өздөрүнчө бар жактап жетине алышпайт. Момпо сый алган балдар ого бетер дарып көпөлөк окшоп, бири-бирин куушуп, эл аралай чаап, ызы чуу түшүп ойношот. Кызыл тазыл кийинген шөкүлөлүү кыз бурак топтобу менен кылаалап, боз уландарга кылыктана, суй сала ич ысыта, жоодурай карашып, шаракташат. Ушу береги өтөктүн ажарын гүл менен гүлбурак кыздар ачкан сыйт. Деле туш тарабыңды караба, жан бүткөндүн баарынын көңүлү кушубак. Ушунча шат элдин ичинен жападан жалгыз Маймуловдун сабыры суз жүргөнсү да Айдарга. Терс суулуктардын адатыбы же буга көнгөнбү, чогулуш ачылаарда жалпы жайык көк чөп үстүнө эң алды таандай чурулдаган жаш балдар, анан аялдар, калпак тебетейин колуна алган чалдар, эң артта жашыраактары жыбырап отура кетишти. Чогулуш ачкан райондук чоңдордун катарына Айдар тааныгандардан калык ферма менен Айжамал Саанчы ардактала отурду. Чогулуш бүткөнчө Айдар сүрөт тартып калмакка жан талашты. Ал биякта кебети кешпири келишкен абышкалардын өң жүздөрүн биринчи көрүшү. Алардын ичинде байыркы резонанс сүрөтчүлөрү тарткан пайгамбарлардай аксакалы жайкалган салабаттуу да, ымандуу да, аземдүү да, сүрдүүсү да, каардуусу дагы, мырзасы да бар эле. Айдар ар кайсы жерге жылып жүрүп, абышкалардын сүрөтүн кагазга чиймелеп калгансыды. Чогулуш жалган бешимде барып бүттү. Бүткөн соң малчыларга баалуу белектер таратылды. Кошуна колхоздун коючусуна Жигули машина, калган малчыларга үйдүн жыгаш ташы, килем, шырдак, муздаткыч, жуулук, дүйүм белектер ыйгарылды. Элеманга килем, Зулайкага жүн жуулук берилгенде Айдар бир сүйүндү дейсиң, элден озунуп тарсылдата кол чаап, кыйкырып ийди. Ал жуулук алган Зулайканы куттуктайын деп караанын болжоп, калың элди жиреп жөнөдү. Аңгыча көпчүлүктүн арасынан апийимдин үнү чыкты. Айдар кое тур деп, тердеп кургап алган апийим жетип келди. Сага айта турган кебим бар, жүр, четке сүйлөшөлү. Апийим Айдарды топтон чыгарып, кызыл чүпүрөккө жазылган ураанды капталдарына кадаган машинанын жанына эендетип ээрчитип барды. Мен сага чынымды айтайын, бүгүн үйлөнөм деди апийим. Айдар сүйүнүп кетти. Чын элеби? Чын, болсун деп, ал бүгүнкү элеманды туурап алкап куттуктайм деди. Кечинде кызды ала качамын деди, жалаңдаган апийим. Сүйлөшпөй элеби? Апийим табышмактата жылмайды. Амурда апийим кыз ала качам деп айтып салса, анын баягы көнүмүш тамашасынын бири го деп эрүүнү алчу эмес Айдар. Азыр апийим чып-чындап эле моюбай айтып отурбайбы? Айдар кыз ала качкан алаамат кордукту көз алдына заматты элестетти. Апийим кара ниет топ ичинен колуна тийген бир кызды каратып туруп шарт машинасына салат, оозу мурдун таңып, бир көзүнөн жаш, бир көзүнөн кан агызып, убал сообуна карабай ашыгынан айырат. Чыркыратып кыз ала качат. Бу деген жеткен наадандык эмеспи? Акылы бар адам ушуну жасайбы? Тер суудагы карманган жалгыз досун Айдар жек көрүп кетти. Апийимдин мынчалык таш боордугун, кара мүртөзүн Айдар алигиче билбептир да. Деги кайсы кызды ала качарыңды билесиңби деди Айдар. Билем деди апийим кымыңдап. А ким? Айдар шектенгендей сурады. Билесиң сен да, деп апийим күнөөлүдөй жылмайып Зулайка деди. Айдар оозун ачты да калды. Куурайдан жасап алган сурнай түтүгүн колунан түшүрүп ийди. Бүткөн бою дүр этип чымырап да кетти. Апийим түйүлө түшкөн Айдарга кесире карады. Апийим деп бейтааныш эркек кыйкырды. Азыр келем деди апийим Айдарга, анан чакырган жагына шаша жүгүрдү. Бүгүн колуна, буту-бутуна тийбей калыптыр. Апийимдин Зулайкага кат жазаарын, кызды жактыраарын, тамашасын Айдар эбактан бери билет. Аминтип ала качаарына дагы эле ишенбейт. Буга Зулайка өлсө да макул болбойт, ала качырбайт, деп өзүн жооткотту. Кайра туруп Зулайкага апийимдин жоругун айткысы келди. Аңгыча областтын артисттери
көк жайыкка көшөгө тарта салышып оюн баштады эле. Тар суунун окшош жоолук салынган быкылдаган кыз келиндери элдин эң алдына сахнанын түбүнө шыкала отуруп алышты. Аралап басууга жол жок. Карасаң кимиси Зулайка, кимиси Бүбү чач экенин таппайсың. Ушундайда Зулайканын табылбаганын карасаң, Айдар каратып туруп колунан алдырып жибереби. Чебелектеген Айдар оюнду көрбөйм. Машиналардын катарында бир киши менен вино ичип аткан Маймуловду тапты. Ошончо элдин арасынан ага Маймулов жакынсып кетти. Агай, сизде сөзүм бар, деди Айдар бейтааныштан жазгана. Ушунчалык шашылышпы деп Маймулов тең жарымы ичилелек пөтөлкөнү кыйыла карады. Өтө шашылыш. Азыр, деди кесиптешин жубаткан Маймулов. Мындай чыкканда Маймулов мойнун келжейте кулак түрүп Айдарды колтуктады. Кана, эмне айтмакчысың? Зулайканы ала качкан атат, деди. Шашкалактаган Айдар бүгүн ала качкан атат. Маймулов оозун чормойто көзүнүн төбөсү менен Айдарды үзүлө тиктеди. А ким экен? Апийим деп жактырбагансып, бир чети кыйылып айтты Айдар. Деди Маймулов. Анда ала берсин. Кантип деп сереңете чоочуду Айдар. Уятта, сүйүп албайбы? Сүйбөсө дагы ала береби? Ай койсоңчу, сүйлөшүп жүрүшөт да. Сүйлөшсө эмне экен? Элдин баары эле сүйлөшөт, деди Айдар. Зулайка апийимди сүйбөйт деп. Маймулов оозун кемшийте баш катыра ойлонгонсуду. А мүмкүн апийимди жактырып, сүйүп калгандыр. Сүйбөйт билем. Мейли, сен ойлогондой болсун анда, деди мыйыгынан эликтей күлгөн Маймулов. А сиз Зулайканы сүйөсүзбү, деди Айдар Маймуловго тегиле. Мага сүйүү эмес, катын керек, деди Маймулов. Анан Манастын кыраатында Толтойдун ырын таштады. Элибизге баралы, 2 кыз тандап алалы. Атын Зулайка коелу, аябай койду соелу. Зулайканы куткарыш керек, деди Айдар биротоло кесине. Билгем, жеринен суу эмес болчу деп сүрөтчү колун жаңсады. А жаш жигит тим кой? Тим койбойм, сүйүүнү коргой албасам, жашабай эле койбоймбу деп Айдар артын карабай тескери басты бултуңдап. Айдар ушунча кажы кужудан эч нерсени эшитпей, кум кулак, кызыл тазылга назар салбаган көр сыңары энтеңдеп баратты. Азыр Айдардай көк өжөр киши тер сууда атургай ааламда жок болчу. Ал ушу турпатында алоолонгон өрттү да, ал буут дайраны да кечип өтмөк. Жаратканда аны токтотоор бир даба бар эле. Зулайканын бир саамкы жалт көз карашы жетпей атты. Ошо кыздын жуудар көз карашынан биротоло айрылганына чыдабай, өзүнө бычак салчудай күйүп жанды. Айдар эл батпаган өтөктөгү жайыктан узаар менен тоонун боорун капталдатып айылга салды. Айдар керегидеги таекесинен кош ооз опурмасын алып Капчыгайга басты. Кара жол Капчыгайдын оозунан бурулуп кетээр эле. Айдар Капчыгайды кууш жерди мелжеп баратты. Машина ушул жерден өтпөк. Анын дарт эле Зулайканы капастан куткарып калыш. Соңку ирет тоолордун башын жалаган күндүн нуру өчүп, эми көк кашка тунук асмандагы токумдай булутка жармашты. Анан булуттундагы кызылы оңуп, өчкөн көмүргө окшоду. Тер сууга түндүн шоокуму кирди. Анда-санда бүгүнкү майрамда кеч калган машиналар бириндеп чубап атты. Айдар ташка жашынып аңдыган эле апийимдин машинасы. Ал аны жазбай тааныйт, адетте кабинасын кызартып коет. Алдындагы оң жаккы панары күйбөйт. Асмандагы жылдыздар батпай жыбырады. Айдар азыр демейдегидей ага кызыкпады. Анын тирмейгени Капчыгайдын ичиндеги жол, а жолдо машина көрүнбөйт. Бир кезде Айдар таштай муздаганда машинанын жарыгы тоонун бетине бирде тийип, бирде түшүп, тер суунун туу жонуна чыкты. Улам жарыгы чачырап, жакындай берди. Ушу береги апийим экенин сезди Айдар. Машина 50 метрдей калганда Айдар үйдөй таштын далдаасынан мылтыгын сундура чыкты. Токту, деди. Айдар мылтыгын түздөп машинанын тике маңдайына туруп, анын сөзүн өзүнөн башка эч ким уккан жок.
машина эшиктердей келип, кыйчылдап токтоду. Ой, Айдарсыңбы? Деди каалгадан башын кылтыйткан апийим. Сен эмне кыздын куугунчусу болоюн дедиңби? Тамашаң эптүү экен. Мынакей ооз басырык. Айдар кадап койгондой булк этпеди. Ой, сени таппай жүрсө, сен мага күйөө жолдош болбойсуңбу, жүрү? Апийим машинанын каалгасын ачып колун жаңсады. Айдардын жаагы карышкансып сүйлөөгө жарабады. Түш бери, деди тиштенген Айдар. Апийим капарсыз машинадан чыгып, Айдарга басты. Жылба, атып салам, деди. Киркиреген Айдар тап бере. Опей деп чоочуган апийим жарыктан тигинин айбатын, өң раатын көрө кетенчиктеди. Сен эмне? Зулайка гана? Айдардын ызырынганы бийик аскага жаңыра түштү. Чыгар бери, колун бошот. Охо, көрсө бул кыз куткаргыч турбайбы деп, апийим эки колун бөйрөгүн алды. Айдар баштагыдай эле апийим Зулайканын оозу мурдун таңып байлаган экен деп ойлоду. Минткен анын колунан келет. Антпесе Зулайка качмак беле. Зулайканы чыгар, куткар, деди Айдар заардуу айбат менен 2-3 кадам алга бут шилтеп. Ай Зукеш, мунуң суу эмес го? Деп Айдардан көзүн албаган апийим анан каалганы кармады. Өзүң чыгып көрүнчү, сүйлөшчү. Ой тобо, машинанын оң эшиги ачылып, андан эч бир байланып маталбаган үлпүлдөк ак көйнөк кийген, бүгүнкү апийим алган кызыл жоолукту алдына салынган Зулайка жайбаракат чыгып келатса болобу? Айдар өзүнө өзү ишенбеди. А Зулайка эч нерсе билбеген, туйбаган калыпта муңая жылмайып коет. Айдардын колундагы мылтыгынын учу улам түшүп отуруп кара жерге сайылды. Айдар, деди оропарага келген Зулайка каргылдана. Апийим экөөбүздү куттуктап кой. Аттың ай, жердин тардык ай. Айдар көз ачып жумганча мусапыр боло көзүнө жаш толтуруп Зулайкага алая карады. Эмне анан? Деп Айдар сөзгө буулугуп тескери бурулду. Эмне анан, жүз арчы бересиң? Дейди мас Айдар караңгылыкты көздөй баса берди. Машина бир аздан кийин от алып кеткенсиде. Айдар кылчайып артын карады. Үлпүлдөк ак көйнөк кийген кыздын элеси жок эле, анын ордуна түнөргөн караңгылык калыптыр. Апийимдин машинасынын арты жылдыздай жылтырап, алдындагы чоң панары жарыгын тоолорго ойсоңдотуп ойноп баратты. Айдар жерге көмкөрөсүнөн жыгылды. Ал көк чөпкө үстөмөндөп жатып, далайга зардап өксөп ыйлады. Бир окумда жети түндө тоону жарган мылтыктын үнү чыкты. Айдар түндү болжоп, мылтыктын машаасын басып калган. Тоо улуу үшкүрүп алып тим болду. Жарыктык ушу кездеги дүйнөдөгү эң бактысыз бозуланга кошулуп, аза күткөнсүп мемиреп жымжырт. Бир маалда атасын эстеди Айдар. Атасы ага жаш көрүндү. Ал дагы тоолдой чуркап келатты. Атасы алыстан Айдарга тур, башыңды көтөр дегендей ишаратта колун жаңсады. Сүйлөп атты көрүнөт, Айдар укпады. Өпкөсү казанбактай болгон Айдар башын көтөрүп жерден турду. Мылтыгын сүйрөй басты. Айдар бүгүн жол алат. Таң заары менен кошо турган Айдар кагаздарын, сүрөттөрүн, кийим кечесин эчак жымырайта таңып, жолго даярданып койгон. Жумадилдин айтымында апийимдин машинасы менен кара жолдун боюна жетсе, андан аркысы оңой, машина деген жүнүн жейт. Айдар бери бас деп, Жумадил төргө отуруп жанын көрсөттү. Эл келгиче береримди берип калайын деп. Айдар таекесинин жанындагы көрпө көлдөлөнгө көчүп басты. Бери кара, сага ат мингизейин десем атым жок. Чындыкты айтыш керек деп сөз баштаган Жумадил таеке төш чөнтөгүнөн түйүнчөктү алып Айдарга сунду. Мобул 100 сом, ылайыктуу кийим өзүң шаардан сатып кий. Ме чөнтөгүңө сал. Эми таарынбай кет, баатыр. Эжеме дагы жөн жайды түшүндүрүп айтып кой. Жаңы келгендеге караганда бетиңе кызыл жүгүрүп толо түшкөн Айдардын эми 3 күндөн бери көзү шишимик тартып, заматта өңү шапайып, касырет басып, ырбайып калды. Анын ойлогону дегдегени жок. Супсуну сууп турса дагы, ичин бир ысык күйүт куйкалайт, оор үшкүрүнсө жеңилдей түшөт. Апийим эртеден бери Жумадилдикин имерчиктейт.
Ал Зулайханы алып кеткендин эртеси айыл уудуу сөз болду. Терс уулуктар апийим менен Зулайханын баш кошоорун небак билип жүрүшүптүр. Түгүл Бүбү чач таажыңы дагы билет экен. Жалгыз гана Айдар мындай болоорун билбептир. Элдин баары эле апийимди жактырып атышты. Апийим айылга 2 күндөн кийин келди. Ал адегенде калык менен бурулдан качты эле, кайралар өздөрү күйөө баланы чакырып качырбай коюшту. Айдардын көксөсү сууй түшкөн, ал апийимди көргөндө өзүн карманды. Апийим эч нерсе болбогондой, билбегендей сыр бербеди. Жүздөшкөнү менен алиге беттешип сүйлөшө элек. Кеч шашкеде Жумадилдин үйүндө терс уулуктар түп көтөрө Айдарды шаарга узатып атышты. Жумадил айткандай, адегенде үйдү айылдын аялдары басышты. Айдар боз үйдүн төр жагында отуруп, эбилип-себилип жалынган аялдарга баш ийкеп, кайра-кайра оозу тынбай рахмат дегенден башканы айта элек. Могул курутты ала кет деп, орсок тиш Айжамал түйүнчөгүн көтөрүп кирди. Бу баланын жаңы жоолугумду салынып тартып берген сүрөтүн уука илип койдум, рахмат алдыңа кетейин. Колдун жуурулган каймагы, үйдөн даам ичпей калдың. Биздин жээн деди. Элемандын аялы таажы мискейин таштап Айдарды өптү. Жакшы бар, мен этиңди алайын деп. Майды мөөнгө куйгам деп Бурул баштыкты алып келди. Апаң ала барчы, алдыңа кетейин. Бурул берди деп айтып кое көр. Дагы эле көтөрүнгөн аялдардын аягы тынбады. Аялдардын бергенин чыгдан жактагы Бүбү чач таажың алып, алганы менен эмнеге батырарды билбей башымаң. Я окуй, эми мунусун кайда батырам деп ырсайды Бүбү чач. Ой, куржунду бошот, ошого сал, деди Жумадил. Ушу жээн куржунду көтөрүп жүрөбү, уятко? Деп Бүбү чач кыйылды. Уят пыяты жок. Атам замандан бери ата баба урунуп келген. Бу кайдан чыккан бала экен? Сал ошого, деп Жумадил баркылдады. Кантип көтөрөм? Ошолорду калтырып коюңузчу таажыңа, деди Айдар. Жумадил Айдарды жактыра бербей карады. Кой айланайын, андайыңды. Терс уулуктардын илгертен келген салтын сен бузасыңбы? Сага жакшы көргөндөн сүйүп берип атат. Оорлобу, сен көтөрбөйсүң, машина көтөрөт, деди Жумадил. Айдар унчукпай ыркка көндү. Угуп кой, терс уулуктар жакшы көргөнүнө мал, аты роолойт. Ансе кантерилең, шаарыңа айдап кете албай, шаштың кетмек экен, деди Жумадил жээнин тамашалап. Анда сен туммак экенсиң, деди апийим туурадан чыга. Ай, деди Жумадил апийимге, сен баягыдай мени менен ажылдашып тең ата сүйлөбө. Эми деген сен мага күйөө бала болуп калдың. Кокус карындашымды чакырып алып шоруңду курутпайын. Апийим чын эле элден жазгандыбы, чиедей кызарып, сөз таппай отуруп калбаспы? Ой тобо, деди жакасын карманган Жумадил. Могу апийимдин мага сөз кайырбай ыйбаа кылганын биринчи көрүшүм. Аял алса, кимде эле болсо киши болот турбайбы? Апийим дагы эле мукактанып, Жумадилге өчүн алдырып шылкыйды. Айылга Касым менен Айганыш ээрчише келиптир. Алар дагы Жумадилге кайрылды. Сүрөтчү бала шаарына жөнөп атабы? Айланайын, жакшы бала экен, аман бол, деди Касым. Ойлоно калып, Айдарга жүз бакты. Я уулум, менин бир өтүнүчүмдү аткара аласыңбы? Билбейм, деп ийин куушурду Айдар. Ой, оол жубай айтпайсыңбы? Абала сенин каалаганыңды кайдан билет, деди шаштырган Жумадил. Мага 2 көздүү чоң турнабай керек, биякта жок, таппадым, шаарда бар дейт. Алып келишкендерин көрдүм, акчасын берсем салып жибересиңби? Мейли, деди оозу бош Айдар. Кайран Касым, деди Жумадил. Тоонун башына чыгып алып, үйүңдү турнабай менен кайтарып жатайын деген экенсиң го? Анда койдум, деди сөздөн тайган Касым. Терс уулуктардын кебине калгыча ошол турнабай сурнабайсыз эле кулак мурун тынч жашайын. Дөөлөт бак баштаган эркектер Жумадилдикине баш бакты. Чоң атаңын арбагы колдосун, деди Дөөлөт бак Айдарды алкап, ала келген өрмө камчысын берип. Эми балам, сага берерим ушу, эр жеткен уул бол, жолуң узарсын. Жумадил элди дүрбөттү. Жүргүлө ишке,
Жүктөрүң көтөргүлө деди ал карбаластап. Терс суулуктар Жумадилдин үйүнүн жанындагы апийимдин машинасын карап калышты. Апийим машинасынын жака белине Айдардын жүктөрүн таңып кирди. Ушинтип келип тур, мени тыңдалайын деди бүү чаш таажыңы Айдарды бетинен өөп. Эми качан келесиң деди Жумадил. Келемго деди Айдар, кол бошосо деп. Терс суулуктар бала бакрасына дейре Айдарга өмүр бакыт тилеп, элдеги жакшы сөздөр менен алкашып, өөп, кол алышып коштошушту. Айдар машинага отурганы басканда апийим Жумадилге кайрылды. Жумадил кайнага ой, бу коштошуңа салютуң жетпей атат го деп үн катты апийим. Ой чын эле деп Жумадил шашкалактап үйүнө кирди дагы, кош ооз мылтыгын ала чыкты дагы, үйдөн узай берип асманга карай уда дүң эткизе басып калды. Терс суу касиеттүү жер тоолору жаңырып кетти. Эми кичине салтанаттуу затуу экенин билбедикпи деди апийим. Кана Айдарга ак жол тилейли. Мин. Терс суулуктар кээси чындап, кээси тамаша көрүп, баягы эле күйөө бала болсо дагы үйрөнгөн адаты калбаган апийимге каткыра күлүшүп, бата жасап жиберишти. Ушунча кишилерден Айдарга Бурулдун карашы жакын, муңайым көрүндү. Айдардын кайгысын ушу аял гана билип туюп аяп кеткенсиди. Машина жылганда терс суулуктар кол булгашты. Айдар улам алардан кыйылып, узап кете берди. Айылдан чыкканда Айдар машина ичин карады. Зулайканын күлмүңдөгөн сүрөтү тике маңдайында илинип калыптыр. Айдар менен апийим жолду ката лам дебестен ашуунун нак түбүндөгү жүргүнчү жолго жетишти. Апийим ушул чоң жолдун айрылышынан машинасын токтотуп, Айдардын жүктөрүн чечип, кара жолдун четине бирден түшүштү. Алыстан автобустун карааны көрүнгөндө апийим Айдардын жанына барды. Айдар деди апийим дүлдүйгөн досуна. Кечир бизди. Сен кыз дегенде шаардан таап аласың, а биз жергеден чыкпайбыз. Терс сууда өлөр өлгүчө жашайбыз. Мен Зулайканы албасам, башыма калпакты телпейип кийбей эле койбоймбу? Анда апийим атым болгону кайсы? Кош эме дос деди. Апийим Айдарга колун берип. Кош деп Айдар апийимдин колун кысып, үшкүрдү дагы, жүзүнө айбыкпай жай карады. Зулайка салам айтты деди. Апийим жылмайган бойдон. Эки дос бири-бирине сыр билгендей жылмайып коюшту. Апийим Айдардын ийининен аста таптады. Ак жолуң ачылсын деди. Автобус жакын жерге токтоду. Айдар ага кирип, дал терезенин тушуна отуруп, айнектен апийимге бурулуп, көз сермеп кетти. Кубанычыбы же кайгысыбы, анын чолок жашын азыр эч ким айта албайт эле. Айдар чөнтөгүнөн жүз аарчысын алып, жашын сүрттү. Жүз аарчыны Зулайка берген. Муну көргөн апийим дагы купуя жылмайды. Айдар да күлүбейди. Автобус тоо койнунан жылды. Апийимдин карааны машинасы барган сайын кичирее берди. Тоолор Айдар менен коштошуп баратты. Сиздер белгилүү кыргыз эл жазуучусу Кеңеш Жусуповдун Күлгүн курак повестин уктуңуздар. Окуган Кипариса Сурахманова.